Мен мұстаға қыш менен қиналды. Қышындақтың қолған бүгін. Ода жоқ қызында. Қызын тұрған қамын. Қызындағы тұрған. Байшаға жаттығын орып қалдығын. Тамшы тамға тердейді әнелер, көгеріп дуалдар, отырар мәрсінді айшақыры. Свет өчіп қалғанды қандып? Свет өш көнді қандып аттым. Сәй жоқ, ашқа отырды. Келетектегі мақсатыңыз сұрдар аласып ба? Тан көріп іштеп, ақша тап, қамынан ұсылған түрлішкі әрекет қылам дейді, ойым ұшыл дейді. Көрсеңіздер болады, әке? Бетон болғанына байланысты, үшін деп сіздер өтіп тұратқанда. 13 үй бүлінің башын біріктіріп тұрған бұл жатақанада көз әзіздер, оға мүмкіншілігі чектелгендер, дұдықтар баш қалқалап келеді. Жалпысынан 35 адамды қамтыған бұл жердің шарты біраз оғыр болып тұрады. Емнеге мұқтаж болып тұрғанын, қайсыл шарттар оғыр болып тұрғанын біздің берінің аяғына чейін көріп, білу алсаңыздар болады. Бұл жайда қырғыз әзіздер және дөлелер қоғамының түштік үйрету өндіріштік дейқан ішқанасында емгектенген 13 үй бүлі баш қалқалап келеді. Өткен жылы электр жарығына болған шектеу мында жашаған тұрғындарды жылулықсыз қалдырған. Анкенни бұға чейін борбордық жылулыққа тұташқаны менен ал бұзылып, қайра қалыбына келтіре алышқан емес. Андан бері ар жылы электр мештері менен қыштан шығып келішкен. Тігуші жана сүйлеу мүмкіншілігі шектелген жарандарға қотормочы болу іштеген Гүлүй Пайбашова бүгін бізге жатақанадағы абалды таныштырады. Өзі негізі ұшыл офисті слепыққа 1995 жылы келгем Қарасуда секретар болу шетілім. Ошындан баштап мен ұшы дұдықтар менен көзі көрбеген әзіз адамдар менен бірге іштей баштадында. 2000-ден баштап ұшыл ұшықанаға көші өттім. Полностью ұшыл ұшықанада іштеп, ұшыл жерде общежитиясында жашап, үшінтіп жүрдім. Ем бұл жерден мен башта өзім оқыған емесмін, бірок қошына болып жашап бірге іштегеннен кейін бұлардың тілін үйреніп, бұлардың көй-көйін, мұндай айтқанда изнутри бардығын түшіндім да, өзім де инвалид болғаныма байланысты, бардығын өзімше жоғын термен қабыл алдым бұларды. Шо башта отопление жоқ болып қалғаннан кейін обогревательменен жашап атышты бұлардшы. Мен 2012 анарға көшіп кеттім, бұл жердегі біздің жерден 8 семья көшіп кеткеннен ордуызға жаңа инвалидтер бая үй жоқтарды киргиздик. Анан булар отопление менен жашап чыкканда, былтыр билесиңер светке ограничение киргизип койгондо өтө эле кыйын болуп калды. Свет өчүп калат, бат-бат свет өчүрүп коет, анан баягы суук да катуу болуп бердиби, кандай экен иши кылса. Былтыр аябай эле эме болду да. Мисалы үчүн мына бир мисал айтайын, мынтип үйлөр аябай паңдады. Былтыр ремонт кылган эмес ошол кыз. Полный капитальный ремонт кылган, мынтип паңдап полный бардыгы паңдады. Бир соо жери калбай ичкерисе болсо, эми быйыл кайрадан капитальный ремонт кылат. Антпесе болбойт. Өзү негизи азыр сиз айтпадыңыз, мурда отопление бар эле да, азыр кандай? Азыр отопление жок, отоплениебиз бузулгандан кийин аны алып салган. Анан кийин ошо обогреватель менен эле отурушат. Обогреватель былтыр буга чейин канасын жазсынбы? Обогреватель башта неме болгон үчүн свет менен отура берсе эле канча болсо иштетчиликте. А былтыр ограничение киргизип койгондон кийин баштагыдай иштете албай калышты да. Мына ушул үйдө Акимова Марапат деп биринчи группа по зрению инвалид кызыбыз бар. Бул азыркы убакта больницада ооруп, больницада жатат. Анткени мында бөйрөгүнөн операция болду, неме кылды. Анан ушул суктун мына ушул неменин дагы мына паңдаган нерсе дагы өзү адамга токсичный действие берет да. Анан ушунун кесепетинен ооруп калды деп ойлойм. Дагы билбедим, анын медицина билет. Бирок ушу азыркы убакта неме кылды да? Бул эки кызы менен жашайт бул жердечи. Назира Турганбаева 43 жашта. Мында ал тигүүчүлүктү өздөштүрүп, азыр кадыресе жумушчулардын катарында.
Кыштын ызгар суугу карманызды түшүккө салган. Бардык тиричилиги электр энергиясы менен байланышкандыктан кыш ичи жылытуу мында турсун түзүктөп тамагаш жасай албай калган. Сыртта атайын тамагаш даярдоого орун бар. Бирок алда каражат маселесинен улам бүткөн эмес. Жаратылыш газы да жок. Бул жолдош экөө булар дагы уханимой көсү көтөн ишканада иштейт. Анан бул кызыбыз дагы тынбай ооруп, ушу былтыркы жылы суукта көп ооруп калышты. Ишканадагы өзү бар болсо кичине сүйлөшүп албайлыбы? Макул. Кышында суук болду, кар жайганда кышында. Кышында үшүдүңбү? Ортада. Кабалы кийди. Кышында подгон. Экиден плита сайып аттык деп мына алдан. Анан кышында суук болду. Азыр эми нормальный болуп калды дейт. Кышында суук болду, экиден плита жарык болуп аттык деп ошондой дейт. А свет өчүп калганда кантип? Свет өчкөндө кантип аттык? Кышындасы өчүп калып атты го? Ооба да. Ооба да. Кышындасы өчүп калып атты. Анда эмне кылып аттың? Чайды кантип аттың? Чай жок. Ачка отурдум дейт. Ошондой болсо свет өчкөндө эми бизде бул жерде же жага коеюн десең же очогум жок же печкем жок. Кышында свет өчкөндө чындыгында ачка калышат. Анан кийин кээде акчасы бар барып ысытып столовойдон сатып келишет. Анан жогу ачка отурушат. Качан свет күймөй сайын ачка отурушат. Гүлүп эженин айтымында ишкана колунан келишинче жатаканага шарт түзүп бергенге аракет кылган. Учурда кээ бир үй бүлөлөр бөлүнгөн жайга атайын жуунуучу бөлмөсүн даярдап алышкан. Ал эми кээ бир жарандардын өз алдынча жасатканга каражат маселесинен улам мүмкүнчүлүгү жок. Алсак Бактыгүл Байызова. Бөлүнгөн жайда эч кандай жуунууга шарты жок турат. Бөлмөдө Байызова менен кошо дагы эки кыз жашайт. Былтыртан бери жашайм мен. Атым Бактыгүл. Ушул жерде иштейбиз. Ушул жерде ушул матрас, сатрас, подошолор тигип ошолор менен иштейбиз, алектенебиз. Анан мына суук болуп, мындай болгонуна жараша үйүм муздак, кыш менен кыйналдым. Больницага жаттым, ооруп калдым. Азыр деле зак муздак, мына үйлөр зак үчүн. Аябай үчүн кыйналдык. Плитабыз өчүп калат, свети өчүп калатты. Быйыл кышында көбүнчө, кышында күндүз деле түн деле өчүп калып атты, муздап калаттык. Анан чай кайната албай калдык, плита, газыбыз жок. Газ жок, башка нерсе жок. Газ киргизсе болот экен негизи? Киргизсе болот, киргизгендер бар. Газ киргизген, автомат машиналар киргизишкен баары бар. Анан бизде мисалы үчүн шартым жетишпеген үчүн киргизе алар эмесмин. Жок, шартым жетишпейт да ачы. Бир балам бар, ал балам дагы ооруп жатат, ошон үчүн жетише албайм мен. Балаңыз канча жашта? 8 жашта балам. Эмне диагноз менен ооруйт? Балымда нервден ооруйт. Отопление, газ база, эч нерсе жок. Отопление жок үчүн кышта биз үшүп аттык. А плита өчүп калат да, плитаны тамызбайбыз. Мына печка тамызалап туруп аттык, печка эми өчүп калат. Бул да свечосу өчөт да, муздап жатып аттык анан кийин. Тамакчасы жасалбай аттык. Жатып алаттык, кээде курук нан жеп жалаттык, курук мусак суу менен. Кээде эми сатып жейбиз, анан сагат эле сатып жейинге акча болбой калат экен. Ошондо отурдук кыш менен эптеп. Өзү негизи полдоруңуз кандай, жылуу болобу же? Жылуу эмес, муздак. Кандайдыр бир азыр деле бир эки төшөк салып жатабыз да, ошондо деле баары мындай зак да муздак. Мына үйлөр зак чыгат. Ана буштанында суу чыгып атат го астынан, ошондо зактан булар көгөрүп кетет анын түйлөрүбүз. Муздак үчүн азыр эки төшөк салып калын жатабыз, болсо атак бир төшөк жата албайбыз. Сиз канча жаштасыз? Сколько лет? 24 төмөн дейт. Күйөөңүз сколько? 30-да, күйөөсү 30-да. Кышында кандай кыйынчылыктар болду? Зимой холодно. Кыйналдык дейт. Эки кабат төшөк жабынып жатсак баары бир суук болот эле, үшүйт элек дейт. Эки кабат жабынып чүмкөнүп жатсак дагы дейт. Свет жабындачы? Свет тез өчүп калат дейт.
тез-тез өчіп қалады. А чайды оқатты ғана алаттылар. Оқат жоқ дейді, әлінен кейді дейді, болбай ғандана кейін шығышады да. А так нормально дейді. Неменен ұсынышыптар беріле ұшылан бағырмайды? А погреватель мен отырмалар ол, мұна менен ұшынмен отырды дейді. Ұшынмен отырды. Светті сайсақ өшіп, тез-тез свет өшіп өрет дейді. Анан кейін ұшыптып немен алағыз дейді. Келетектегі мақсаттымен сұрыптар аласы ба? Сенің дальнейшін оныңа не қыласын? Шо іш болса, іштеп, анан ақча көріп тап, анан светті пұлын төліп тұрса, светті өтшірбей тұрса дейді. Ошол бізге дейді. Анкен свет өтшіп бағанда немесе, ошын үшін көріп іштеп, ақча тап, коммунальный услуганы төлешке әрекет қылам дейді, ойым ошол дейді. Чоңдордон шо сұранат елем, бізге атап линия қылып берсе, жақшы болот ле дейді. Анан свет өшпей тұрса, свет өше берсе, дайыма қиналып кетеді екен біз дейді. Свет өшпей тұрса, жақшы болот ле дейді. Ертеңменен кетеміз, суық болот дейді тұрғанымызда дейді. Қайра кеш келсек те ле свет өшкен болот, дағы ле суық болот дейді. Ошон үшін чоңдордон сұранабыз. Шо бізге жардам беріп, атап линия құрып берсе, ошон дейді отыр. Эми чындыгында бардыгына эле азыр көйгөй ошол болуп атат. Атап линия куруп берсе, свет өчпөй турса, ушу чоңдордон суранычы ошол болуп атат. Мына бул жакта атайын ошо үч өчөк курабыз деп неме кылып койгон, меска калтырып койгон, ишканачы үстүн жаап навес кылып. Анан ошо очокту өзүңөр курасыңар деп башында ушинтип айтылган да, анан кийин ошону менен азыр баягы очок курулбай туруп калды да. Бул жерде жашагандардын өзүнүн каражаты жетишпегендиктен очок кура алышпай калды. Эгерде ошо очок куруп койгондо дагы жанагындай свет өчкөн убакта чыгып ошол жерден очокко оокат кылса болот эле да. Ошо эми азыр биздин ишкананын алган зарплатасы менен өзүнүн тирилигине дагы немесине дагы баягы ошол курага ашыгып азыр Гүлүп эже көрсөтүп айткандай бул жердин үстү жабык экен атайын очокко тандырга э очокко тандырга орундар коюлган экен бир гана буларды куруу үчүн каражат жашоочулардан талап кылынат себеби жашоочулардын дагы үй тиричилигинен турмуш тиричилигинен каражаты ашпагандыктан бул жерге очок да курууга тандыр да курууга азыркы учурда каражаттары жетишпейт ошондуктан урматтуу кайрымдуу кыргыз элим өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп турасыздар ушул жай очокко тандырга коюлган орун бул орунга эгер кааласаңыз акчаңызды жөнөтүп жардам колдонсоңуз болот эгерде болбосо Гүлүп эже ушул жерде жашоочулар ушул жерде ашар жолу менен дагы кылса болот туурабы ошондой кылса деле болот чындыгында очок болгондо ушул жерде жашаган майып адамдарга кыра эле жеңилдик болот эле деп ойлоймун да анткени бул жерде баягы көзү көрбөгөндөр бар кулагы укпагандар бар жаш балалуулар бар семьясы менен эми ысык жан экен баардыгы суукта ооруйт экен анан ошол убакта свет өчкөн убакта очокко чыгып оокат кылып жесе чай кайнатып ичсе жакшы болот эле да мынандай энди тышы да суук ичкери кичине баары бир ылык да эми анан эле жапсаң тамчы тамат тердейт анан элелер көгөрүп дубалдар отура албайсың да иша кылып жытыгаям эле отура албайсың айла жок иланжа жок отурушат свет өчөт көбүнчө свети жатакана 2003 жылы ашар жолу менен курулган ошон үчүн жылытуу жабдуулары коюлбай калган жумушчулар ушул тапта иштеген ишканадагы талаптарга жооп бербегендиктен жаңы имарат курулуп баштаган бирок өткөн жылкы жашоочулардын жагдайынан улам биринчи 13 үй бүлө жашаган жатакананын жылытуу системасын куруу планын ишке ашырууга өтүшкөн жана электр энергиясына чектөө киргенден кийин жылуулук маселеси да келип чыгып калды да эгерде биз кийинки жылы бюджетке баягы акчаны биздин түшкөн пайдадан бөлөбүз десек быйылкы кыштан чыгыш это кыйын болот себеби быйылкы эле кышта көпчүлүгү ооруп калды да биздин жана анан кийин ошондон улам тез аранын ичинде ушу кыш келгенге чейин бул жака дагы жылуулук системасын киргизбесек болбойт деп атайын смета түзүп эсептеп көргөнбүз эгер
азырак болсо өзүбүздүн күчүбүз менен куруп алабыз деп ойлогонбуз. Бирок бул 1,300,000 кететкенде каражат. Ошондон улам биз ошо эң азы. Эң бир баягы стандарттык мекеме ушу ишканалардын бардыгына жылдык киргизилип турган болсо 6,000,000 чейин сомго чейин каражат кетет экен да. Анан биз мамлекетке кайрылганыбызда биз баягы коомдук уюм болгон үчүн менчиктин түрү жеке менчикке кирет экен да. Ошондон улам бюджеттен акча бөлгөнгө мыйзам жол бербейт экен. Биз министерствого чейин мэриядан баштап министерствого чейин кайрылдык да. Аларда ошо биз кош колдоп эле жардам бергибиз келет, бирок мыйзамда бюджеттен сиздердин жеке менчик түрүңүздөр жеке менчик болгондуктан акча бөлгөнгө болбойт экен. Бирок биз мамлекет тарабынан мынау жеңилдетилген баягы немелер каралганда майыптылыгарларга баягы коммуналдык неме баягы кызматтарга 50% жеңилдетилген нерсе мыйзамда каралган. Анан мынау ошо майыптыгы бар ишканалардын ошол ишканада 50%дан көп майыптыгы бар адам жарандар иштеген болсо аларга баягы тендерсиз мамлекет заказдарды алганга мындай жол ачып берген да токтом. Ошол жактан колдоо көрсөтүп анан баягы салык төлөмдөрүнө жардам берет да мамлекет тарабынан. Анан мына көп суммадагы акчаны бюджеттен бөлгөнгө мыйзам жол бербегендиктен биз ошол демерчилерге кайрылууга мажбур болдук да. Ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын башын бириктирген дыйкан ишканасында жалпы 31 кызматкер эмгектенет. Алардын жасаган буюмдарын кайра мамлекеттик мекемелер сатып алат. Негизги багыты эмеректер жана матрас жууркандар болгону менен буйрутмадагы кабыл алууга уруксат алышкан. Учурда киреше алып кирүүчү кол өнөрчүлүктүн башка түрлөрүн да өздөштүрүүдө.